Достор, кандайсыздар? Өзүңүздөр көргөндөй, ушул сайтка дагы кирүүнү чечтим. Бул сайтта, мисалы үчүн, 9 доллар салсак, күнүнө 2 доллар 70 цент, VIP 2де 76 доллар салсак, күнүнө 21 доллар, VIP 3тө 336 доллар салсак, күнүнө 96, VIP 4тө 836 доллар салсак, 238, VIP 5те 1636 салсак, 467 доллар иштесек болот экен. Биз азыр балансыбызга 9 доллар салабыз. Акча салыш үчүн бул жерди басып, анан бул жерден адрести копировать этип алып, ушул адреске акча которобуз. Достор, өзүңүздөр көргөндөй, бизге VIP 1 тарифи ачык. Азыр VIP 1дин заданиясын аткарабыз. 9 доллар салып, күнүнө 2 доллар 70 цент иштесек болот экен. Азыр эми withdraw дегенди басып, акчаны чыгарабыз. Submit ти басабыз, адрес киргизебиз. Бул жерди басабыз, адрес киргизебиз. Өзүңүздөр көргөндөй, балансыбызда 146 доллар турат. Мына, достор, бул жерге USDT TRC20нын адресин, бул жерге паролду жаздык. Эми submit ти басабыз. Киргизип алдык, эми акчаны чыгарабыз. Мына, достор, бул жерде 2 доллар 70 цент деп жаздык, бул жерге пароль жаздык. Бул жердеги галочканы басып туруп, мунун үстүнөн басып, адрести чыгарып алабыз. Эми submit ти басабыз. Акчаны чыгардык, достор. Азыр бул жерден көрсөк болот, азыр ожиданияда турат. Бир обновить этебиз. Мынакей, успешно болуп калды. Биздин балансыбызда 146 доллар бар болчу. Бир обновить этебиз, балансыбыз 149 доллар болуп калды. 2 доллар 70 цент 10дон 14 мүнөт өткөндө келип түштү. Ушул сайттан чыгардык, достор. Эми жанагыдай эле VIP тарифтер боюнча тааныштырып кетейин. VIP 1ди алыш үчүн биз 100 долларга 9 доллар салдык. VIP 2ни алыш үчүн 100 доллар бонус берсе, 76 доллар салабыз дагы, күнүнө 21 доллардан иштесеңиздер болот. Бурда 336 доллар салып, күнүнө 96 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 4тө 836 доллар салып, күнүнө 238 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 5те 1636 доллар салып, күнүнө 467 доллардан иштесеңиздер болот. Ылдыйга түшүп калган VIP тер менен да таанышып чыксаңыздар болот. Риск бар, достор, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Дагы кошумча реферальный система аркылуу иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип аласыздар. 3 рубль менен төлөп берет. Биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Ушундай, достор. Биз бул сайтка 100 доллардын үстүнө 9 доллар салып, бүгүн эле 2 доллар 70 цент чыгарып алдык. Риск бар, достор. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштесеңиздер болот. Анан бул жерди басып, өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот, мисалы, на русский. Анан бул жерди басып, админи менен байланыссаңыздар болот. Ушундай, достор. Ким эгерде кааласа, иштесе болот, бирок эч кимди мажбурлабайм. Өзүм иштеп жаткан сайттарды гана көрсөтүп берип жатам. Иштөө иштебөөнү өзүңүздөр чечесиздер. Риск бар экенин унутпаңыздар. Тынч болуңуздар.